Собака что делает? Собака. Что делает? Сосает. Кто это? Камактагы 11 журналистин арасында Асилдин күйөсү Сайпидин Султаналиев дагы бар. Алар ушул күндөрү баласын Орусияга дарылатуу үчүн алып барууга даярданып, акча издеп жатышкан. Үй бүлөө майыптуу бар баласынан сырткары жаш жетилек эки баласы менен Чүйдөгү Таштоо айылында турушат. Таңкы саат 6'da биз уктап жатканда келип эшикти аябай дарбазаны катуу такылдатып, анан кылмышкерди кармагандай эле кармап кетишти. Буга чейин мындайды үч уктаса түшүбүзгө кирген эмес, бул күткөн эмес биз, анткени эч кандай бир эч ким суракка чакырып, ушундай болуп атат деп эскертүү берген эмес. Милициянын адамдары менен кандайдыр бир биз байланышып калабыз деп эч кандай ойго да кирбеген. Анан түшкө кирбеген окуя болду негизи. Арбаңыздар, бүгүн кыска, бирок маанилүү маселеден кеп козгойбуз. 52 жаштагы Сайпидин Султаналиевдин медиа тармагында жүргөнүнө 10 жылдан ашып калды. Ага чейин атайын мектептерде, жогорку окуу жайларда мугалим болуп эмгектенген Султаналиев бала кезиндеги кыялын ишке ашыруу үчүн 40 жашында кесибин алмаштырган. Журналистика боюнча ар кандай окуулардан өтүп, бир нече медиада социалдык темалардан тартып, тендер сыяктуу иликтөөлөрдү жасап келет. Мурда Темиров Лайв каналында, азыр Арча медиада иштеп жаткан. Качырып кирчү адат журналистиканын этикасына да, мыйзамга да туура келбейт. Эгерде начар иштеген болсо, ушуну албайт эле да. Бул кандайдыр бир эмгек үчүн алды да мындагычы. Эми кандайдыр бир жетишкендик үчүн алды, жөн адамга бербейт болуш керек. Бул серьёзный эле организация, мекеме, мындай. Серьёзный мекеме, мындай анан булар жолдо кетип аткан журналистке бербейт болуш керек мындай грамотаны менин оюмча. Анан бул 2022 жылдын мыкты журналисти болуп Мелисе Шымканов атындагы сыйлыкты алган. Биринчи орунду алган, жазган аналитика, жазган тарткан эмгек үчүн ошо конкурска катышып ушул утуп алган да. Тамакты күнүгө эле алып келип атабыз. Бүгүн күнүгө эле келем, ак тилектен чоң уулум бар, ошол экөөбүз келебиз, ал тамак киргизип кетти. Өзү деле киргизбейт, бул жерден эле берип жиберебиз киргизгенге, анан көрүшкөнгө убакыт уруксат жок окшойт. Көрө элекпиз, ошол күндөкү боюнча мен баламдын жүзүн көрө элекмин. Всем привет! Меня зовут Актылек Капаров. И мы продолжаем нашу рубрику про замечательные тендеры. Жапырт камалгандардын арасындагы журналист Актылек Капаров үй бүлөдө кичүү бала болгондуктан пенсиядагы ата энеси менен бирге шаардын сыртында турушат. Жогорку билимдүү Актылек Капаров Темиров Лайв каналында негизги иликтөөчүлөрдүн бири катары бир топ коррупциянын бетин ачкан чуулгандуу материалдардын автору. Былтыр Темиров Лайвтан кетип, өзүнчө Алга медиа каналын түптөгөн. Апасы 10 күндөн бери баласы эмнеге, кайсы күнөөсү үчүн камакта отурат деген суроого жооп таба албай жатат. Журналисттер мамлекетти басып алды деген сөздүн өзү эле мындай осолураак болуп калат го. Чындап келгенде осолураак болуп калат. Анан эми баламдын аркасында күрккүрөгөн бир басо бир армиясы болбосо же ар кимдерге мынантип мынантип эле дей турган чөнтөгүндө калың пулу болбосо, акчасы болбосо, апасынын акыбалы, бул апасы өзү студент болсо бир карандаш бир дептер менен ыр жазып коюп кабырап жүргөн, атасы болсо акыры машинасын айдап барып ушул мен нары бери ташып жүргөн карыган киши болсо, анан кийин биз мамлекетти басып ала турган баланы көргөн жокпуз үйүбүздөн. Биз мамлекетин сүйгөн, кесибин сүйгөн, элин сүйгөн жигитти өстүрдүк. Актылектин апасы сыяктуу эле Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайында жаткан 11 журналисттин жакындары күн сайын тамак алып келип, абактан чыгарып калабы деген үмүт менен ушул жакта жүрүшөт. Бул ушул жакта ар бир адам отургандардын балдары, кыздары бар деп ойлойм да. Алар мен ордума өзүлөрүн коюп көрсүнчү деген оюм бар да, допустим. Кандай болот эле өзүлөрүн ордун коюп көрүп, туура эмес деп ойлойм да булсу. Кичинекей кызды чоң эле аталары, агалары, алар деген ата болот, ага болот. Эми билбейм, туура эмес деп эле ойлойм. Всех приветствую! Сегодня мы с вами разоблачим фейковый ролик. Само видео носит провокационный характер. Кармалган күнү 23 жашка толгон Айке Бейшекеева жакындары менен белгилөөнүн ордуна
тергөөчүнүн сурагында болуп, 16 январда туулган күнүн милицияда өткөрдү. Тилдерди үйрөнүп, английский, японский, испанский көп ал үйдө эле сабак, эшикке чыкпайт, үйдө сабак окуп эле отурат. Сабак эмес, эми китеп окуп отурат, көп интернеттен көп окуйт. Мындай өзү аракетчил, ал жүрүмүштө кичинекей эле кыздар өзүлөрү деле чүрөт болуш керек, билбейм. Анын келечеги кең болуш керек деп ойлойм да. Анын билими менен, анын жүргөн турган нерсеси менен наоборот кыргызстанга керектүү адам деп ойлойм. Здравствуйте! В стенах Жогорку Кенеши рассматривают так называемый закон об иностранных агентах. Польшада билим алган Айке Бейшекееванын Кемиров Лайф каналында иштеп баштаганына 5-6 ай болгон. Журналистик иликтөөлөрдүн сырткары фейк видеолорду талдап, фактчек менен алектенип келген. Они могут привести. Будьте осторожны с тем, с какой информацией вы делитесь и в первую очередь сами воспринимаете. Кармалып кеткен 11 журналист балдардын арасында менин балам Асбеков Тыныстан. Тыныстандын жашап аткан квартирасы, анын Тыныстан бул жерде өзү жалгыз жашабайт. Мына атасы, эки карындашы тең үстүдөн. Мына эл катарында эле квартира синмейт деп жашайбыз бул жерде. Мына бул бир комнатный квартира. Тыныстандын атасынын буту ооруп, ишке жарабайт. Апасы өкө иштеп, үй бүлөнү багышат. Апасы Анаркүл Мамбетқулова камалган журналисттер олчойгон каражат алып, байлык топтошкон деген сыяктуу ар кандай кароолорду угуп, күйбөгөн жери гүл болуп отурат. Эгер Тынстан ошондой эле батыштын акчасына куттуруп, семирип эмет аткан болсо, биз ушундай квартирада жашайт билек да. Булар тиги чала сабатсыз блогерлер деп ушундай карала ушундай сөздөрдү айтып атышат дейт да. Анан мен ал нерсеге кошулбайм. Такыр кошулбайм. Анткени мен өзүм баламды татыктуу тарбия берип өстүргөнбүз. Мектепти бүткөндөн кийин болбой эле өз калоосу менен армияга кетти. Армиядан жакшы службасын өтөгөн, ардак грамоталары бар, наамдары бар баламдын. Анан армиядан келгенден кийин анда да өз калоосу менен эмеге окууга өз күчү менен өтүп кетти. Бишкек гуманитардык университетке политология факультетин ийгиликтүү аяктады. Бийликке жакын айрым блогерлер камактагы журналисттерди башка күчтөр колдонуп келген деген тарзда маалыматтарды жарыялашты. Бирок камактагылардын жакындары алар өз кезибин сүйгөнү жана адилеттүү үчүн иштеп келишкен деп эсептейт. Койчу балам, ушул мамлекеттин жыртыгын сен бүтөмөк белең. Карачы кандайлар болуп атат. Сен коркпойт экенсиң, мен коркуп атам. Койчу балам, таштап эле койчу. Андан көрө башка эле жумуш чыгылды. Десем күлөт эле, апа, сиз өзүңүз ушинтип отурсаңыз анан эмне болот? Мамлекеттин кандай жардам көргөзөбүз? Биз мына ушинтип жардам көрөбүз. Сиз мага кайрат күч берип турсаңыз, апа. Мен айтпасам, ал айтпаса, тегил айтпаса, ким айтмак? Күнөө кылып аткан жокпуз да, биз толгонгон жокмун да, мамлекетке уурулук кылган жокмун, колумду салган жокмун. Мен өзүмдүн мамлекеттен алган билимимди актайын деп атам, деп эле ушинтип коет эле да. Качан сууну агып баштады? Бул түндөгү таңгамал агып баштады. Качан бизнес койдук аркыңызды? Залга өткөзө берсе болот. Мына үстүнөн да тамчылап атыптыр, чакаларды коюп коюптур, бирок залга кирип 26 январда Бишкекте камактагы журналисттердин ата-энеси, үй бүлөсү бийлик башчыларына кайрылып, аларды кароолоону токтотууну жана абактан бошотууну суранышты. Алар бийликке көчөдө кайрылууга аргасыз болушту. Паркетел мейманканасынын өкүлдөрү биринчи кабаттагы залда суу агып, башка бөлмөлөр жок деген жүйөнү айтып, журналисттердин жакындарына маалымат жыйын өткөрүүгө уруксат берген жок. Биз мисалы шайладык, ошо укугубузду коргоп берсин деп, мисалы аталык кылып шайладык. Анан азыр мен ойлоп атам, укугубуз корголбой атат го деген күмөнүм чоң эле да менинчи. Мен айткам, эже бул сизге пайда алып келеби же пайда алып келбейби десем, кеп анда эмес, элге пайда алып келсе болду деп айтчу да. Мен көп саясатты түшүнө бербейм, жөнөкөй эле дыйкам, бирок өз пикирим, өз оюм менен бул жерге келдим да. Чындыкты издеп келдим да. Чындык керек да. Чындыкты талап кылып келдим, акыйкаттыкты, калыстыкты. Thank you.
Жапырт кармалган журналисттердин кайрылуусуна бийлик жооп бере элек. Бирок президент Садыр Жапаров 19 январда улуттук кабар маалымат агенттигине медиа тармагындагы акыркы окуяларга комментарий берген. Ал эми камакка алынган 11 адамды, алар кесипкөй журналист эмес, социал тармактарда ар кандай маалыматтарды чыгарып, өлкөнүн коопсуздугуна коркунуч жаратып жатат деп атаган. Биз сапаттуу журналисттик иликтөөнү колдойбуз, бирок блогерлер көпчүлүк учурда фактыларды бурмалоо, бөйрөктөн шыйрак чыгаруу же манипуляциялоо менен алектенип, коомду адаштырып жатышат. Алардын материалдары божомолдор эмес, фактылар менен ырасталышы зарыл. Алар ушак эмес, маалыматтарды камтууга тийиш. Биз коомдогу көп пикирдүүлүктү колдойбуз, бирок мамлекеттин кыйрашына, атап айтканда жоопкерчиликсиз эркиндикке каршыбыз. Биздин эркиндигибиз күзөттө туруп, Кыргызстандын кызыкчылыгын коргошу абзел. Ал эми милиция 11 журналист массалык башламанды уюштуруу беренеси менен шектелип, далил буюм катары тинтүүдө техникалар алынганын билдирген. Алардын эч кандай чыккынчылык, эч кандай маселеси жок. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов болсо, журналисттерди тарбиялоо үчүн камалды деген пикирин билдирди. Бул тарбиялык маселе. Бул аталык, агалык милдет, тарбия. 2023 жылдын 30 декабрында интернет мейкиндигин мониторинг жүргүзүү учурунда Айтайт десе жана Темиров Лайф интернет аянтчаларында жайгаштырылган массалык башламандыкка чакырган маалыматтар табылган. Лингвистикалык экспертиза дайындалган. 2024 жылдын 12 январындагы экспертизанын корутундусуна ылайык, Айтайт десе жана Темиров Лайф баракчаларындагы жарыяланган материалдарда нааразылык акцияларына жана массалык башламандыктарга чакырыктарды камтыган маалыматтар экендиги такталган. Камакка алынган журналисттер коюлган айыптарды четке кагышат. Ар бир кыйынчылыктын артында күч сакталат. Демек, Кудайдын биздин командага болгон. Эми милициянын билдирүүсүндөгү Темиров Лайф каналы жөнүндө кеп кылсак. Темиров Лайф Кыргызстандагы белгилүү иликтөөчү журналист Болот Темиров негиздеген YouTube канал. Темиров президент Садыр Жапаров, атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев баштаган жогорку кызмат адамдарынын аты аталган иликтөөлөрдү жарыялап келген. 2022 жылы паспорт жана баңзатка байланыштуу кылмыш иши козголуп, камалып чыккан. Сот иштери 1 жылдай созулуп, документке байланыштуу айыптуу деп тапкандан кийин ал дароо Кыргызстандан Москвага мажбурлап чыгарылган. Күч менен алып чыгып кетти милиция кызматкерлери. Эми мындай. Бизге Улан Ниязбеков боюнча документтер. Темиров өлкөдөн чыгарылгандан кийин анын ишин аялы Махабат Тажибек кызы улантып жаткан. Темиров Лайф соңку учурда ички иштер министри Улан Ниязбеков жогорку кызмат адамдарынын чет өлкөдөгү сапарлары сыяктуу иликтөөлөрдү жарыялап жаткан болчу. Кызыгы алар бийликтин дарегине айтылган сынды каралоо катары кабыл алышып, бул массалык башламандыкка алып келиши мүмкүн деп болжоп алышыптыр. Тагыраак айтканда, видеодо кылмыштын курамы жок жана болгон эмес. Ал эми бул адилетсиз кармоолорго катышы бар бардык тергөөчүлөр, эксперттер, прокурорлор, соттор бир күнү Кыргызстанда мыйзамдуулук орногондо мыйзамсыз түрдө күнөөсүз журналисттерди кармаганы үчүн түрмөгө отурушу керек. Ошентип, Темиров Лайф каналынын мурдагы жана азыркы кызматкерлери Махабат Тажибек кызы, Сапар Акумбеков, Азамат Ишенбеков, Сайпидин Султаналиев, Актылек Капаров, Тыныстан Асыпбеков, Максат Тажбек уулу, Жоодар Бузумов, Жумубек Турдалиев, Айке Бейшекеева, Акыл Орозбеков 13 мартка чейин Бишкектин номер 1 тергөө агына камоо тууралуу сот чечими чыкты. Журналисттер 10 күндөн ашык убактылуу кармоочу жайда кармалып, 29 январда тергөө абагына которулду. Укук коргоочулар муну мыйзам бузуу экенин айтып чыгышты. Камалгандардын жакындары бир ооздон журналисттердин күнөөсү жок экенин айтып, алардын ишмердүүлүгү үчүн темир тор артында отурбашы керек дешет. Эң активдүү тургун бул Таштөбө айылында. Дайыма ушул айылдын деңгээлинде болсо дагы Кыргызстанга жардам берейин деп, чындык үчүн күрөшүп, айылдын көйгөйүн, элдин көйгөйүн чечкенге, жардам бергенге, калктын аялуу катмарына жардам бергенге дайыма аракеттенип келет. Пандемия убагында үйдө отура албай, жөн отура албай, баягы үйдө эле жөн эле кысылып отура албай, ошол кантип мен элге жардам берем, канткенде менин колуман эмне келет деп өзүн өзү суроо коюп,
Анан бир айылдын баш жагында бир дүкөндү арендага алып, анан элден элге деген бекер дүкөн ачкан. Элди уюштуруп, пандемия ошол коронавирус бүткөнчө элге аябай көп жардам берди. Телефонуңду алды отурсан. Ачык сөз айткан эмелерди эле ушинтип кармай берсе, жөнөкөй бизге окшогон карапайым элдин балдары, ал балдардын укугун ким коргойт? Ким коргойт? Жөн эле соттолуп кете береби? Азыр мен баламдын акыбалын ойлоп отурам, мен азыр тетиякта кандай жерде отурат мен балам? Ошо отурганга мен балам татыктуу беле ошо жерде. Бир жазышка кейде туура келип калат да баягы мемеңди көкүрөгүңдөгү нерсени ыр менен бөлүшүп каласың. Бул эненики кыйын болот экен. Эзилип ички дүйнөм ойлор туман. Үмүттүн канаттары сынса улам. Кайгып бара жатып селт этем да күчтүүмүн бул сыноого тике турам